Кыргызстандын Өтүк жайылы менен Өзбекстандын Сохи эксклавын бириктирген көпүрө 1982 жылы курулган. Учурда бул жерден күнүнө 2000 адам каттап турат. Сохи анклавынын тургундары Өзбекстандын негизги аймагына каттоосу үчүн бул көпүрөнүн мааниси чоң. Өзбекстандын Сох Фергана багыты боюнча такси айдаган Алхамжон Шүкүров көпүрөнүн бир тарабы чөгүп, адам өмүрү үчүн кооптуу экенин айтат. Жаз айларында келген сел акырындык менен көпүрөнүн урап калуусуна себеп болууда. Кокустук болуп кете электе көңүл бурулса деген айдоочулар да көп. Көпүрө авариялык абалда турат. Оңдоп түздөдөн өткөрүшсө эки тарапка каттаган жүргүнчүлөр үчүн жакшы болмок. Мурда курулган учурда энсиз да болуп калган. Чоңойтуп коюшса да болот эле. Уна менен өткөнгө да коркосуң. Бул албетте өтө кооптуу. Яна бизге жакшы болот. Азырга опасныйрок. Адамдарды өтүшү энди. Адамдардын өтүүсүнө кооптуу болуп турат. Жазда суу көбөйсө дагы да коркунучтуу болот. Азыркы суу аз агып жатат. Суу көбөйсө кулап калабы деп кооптонобуз. Эки өлкө келишип оңдоп коюшса дейбиз. Келишилген халатта. Кыргыз-өзбек мамилесинин кайрадан жакшыра баштагандан тартып 2021 жылы эки өлкөнүн тургундары үчүн аталган көпүрөдөн каттам ачылган. Акыркы 2 жылдан бери жергиликтүүлөрдүн карым-катнашы да бекемделди. Ага чейин 2013 жылдын январ айында чек арадагы чарбак окуясынан соң кыргыз тарап Сох анклавынын айланасындагы чек арасын жапкан. Өтүкчү көпүрөсү да 8 жыл бою жабык турду. Рота алып өтөбүз, мисалы да, тойлорго чакырат, биз чакырабыз. Чөнтү марака жакшыбыз да бири-бирибиз менен. Жакшы мамиле дейбиз. 82 жылы курулган көпүрө. Энди дарыя постоянно бизге жазда суу катта келет, көп келет, тошогат. Ошондо ал уруп бир путуну неме кылган. Ошонусу алыгы чөккөн. Чөгүп чөккөнчө турат. Энди өттүрат, жакшы кыймылдабат, бир чөккөнчө катып калды. Өзбекстандын Сох районунун тургундары бул аралыкта өлкөнүн негизги аймагына жалгыз гана чечме пост аркылуу каттап 4 саат убакыт коротушканын айтышууда. Учурда бул көпүрө аркылуу өтүп 1 саатка жетпеген убакытта жетип алышат. Бул үчүн эки өлкөнүн башчыларына ыраазычылыктарын билдиришти. Мурда өтө кыйналганбыз. Посттордон өткөндө кезек көп болот эле. Көпчүлүк убактыбыз ошол жерде өтөт эле. Азыр президенттерибиз жакшы мамиледе болуп, элге жеңилдиктер берилди. Буга чейин чек арадан өтүү кыйын эле. Аталган көпүрөдөн каттам ачылгандан тартып, кыргыз жарандары үчүн да Сох анклав аркылуу өтүүсүнө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Аны менен катар эле эки өлкөнүн жарандарынын бири-бири менен болгон соода жана достук карым-катнашы жанданды. Негизи кыргыз жарандарынын Кадамжай районунун Ак Турпак айыл өкмөтү аркылуу Айдыркен тарапка, Айдыркен жерлигине, Кадамжай районунун Айдыркен шаарына, Бирлик айыл өкмөттөрүнө, биздин Баткен районунун Кыштыт айыл өкмөтүнүн жана Дара айылынын жогорку зонасына, Сууаш айыл өкмөтүнүн Бозадыр, Каратокой айылларына мындай транзит өтүп кетүү үчүн ал ушундай керектүү көпүрөдө. Көпүрөнү оңдоп түзөөдөн өткөрүү үчүн иш кагаздары даярдалып жатканын Баткен облустук бийлигинен билдиришти. Дарыяда суу көбөйгөнгө чейин иштер аткарылбаса, эки өлкөнүн тургундарын байланыштырып турган көпүрө урап калуусу мүмкүн экенин жергиликтүүлөр айтат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.